президенттік шайлыуның ақырқы жиынтығы ушул жумада жарияланды. Мындай маалыматты борбордук шайлоо комитети да тастыктады. Ал эми 8 участкадагы добуш берүүнү жокко чыгаруу жалпы натыйжага таасир этпейт. Эгер шайлоо комиссияларына жаңы даттануулар келип түшпөсө, акыркы жыйынтык жакынкы күндөрү жарыяланат. 15-октябрда өткөн президенттик шайлоодо лидерликке Сооронбай Жээнбеков чыккан. Нарында билим берүү жана илим министрлигинин адистери чоң жана кичи памирден келген балдардын билимин текшеришүүдө. Балдардын мектеп программасына даярдыгынын деңгээлин баалоодон кийин адистер аларды тиешелүү класстарга бөлүштүрүп, жакын арада алар мектепке бара башташат. Эскерте кетсек, 11-октябрда Кыргызстанга кичи жана чоң памирден 33 этникалык кыргыз келген. Алардын арасында кош бойлуу Жанбүбү Маматсайым кызы 21-октябрда Бишкекте көз жарып, уулун президенттин урматына Алмазбек деп атады. Кыргызстанда 7 ноябрь күнү эс алуу деп жарыяланды. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги маалымдайт. Андай эске салышканда 7 ноябрда Улуу Октябрь социалисттик революциянын күнү белгиленет. Жыл наамасына ал кызыл даталардын катарына киргизилген. Белгилеп кетсек, Кыргызстан бул революцияны белгилеп келе жаткан мурдагы совет мамлекеттеринин ичинен жападан жалгыз өлкө. Башка кабарлардан Өзбекстанда 100'ден ашуун белгилүү кино жана эстрада жылдыздары фан-клубтар менен кошо пахта теримге чыгышты. Жылдыздары Ташкенттен Бектемир районундагы талаалардын биринде иштешкен. Алардын арасынан Шахзода, Райхон, Юлдуз Усмонованы көрүүгө болот. Белгилей кетсек, Өзбекстандын бийлиги соңку учурларда ошо окшогон пиар акцияларды тынбай өткөрө баштады. Буга чейин да пахта теримге олимпиада чемпиондору менен футболдук клубдун өкүлдөрүн алып чыгышкан. Өкмөт бул менен жарандардын эмгеги колдонуп талаага мажбурлап алып чыккан өлкөнүн имиджин өзгөртүүгө аракет көрүүдө. Актал чат казарман жолун куруу боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Ага ылайык 2015-жылы жолдун 3,5 чакырымын куруу боюнча тендер бузуулар менен өткөн. Мындан тышкары асфальттык катмар жана асфальттык бетондук аралашма нормадан аз салынган. Мамлекетке чыгым 1,5 млн сомго чукулдайт. Териштирүүлөнүүдө. Жоокерде сабап салган улуттук коопсуздук комитетинин капитаны 2 млн сом айыпка тартылды. Бул тууралуу жогорку соттон билдиришти. Эске салсак, 22 январда ротанын командири чукул кызматтагы жоокерде сабап ал ооруканага жаткырылган. Териштирүүдө бир катар офицерлер кызматтан алынган. Ал эми айыпталуучу кызматтордун кыянаттык менен пайдаланууга күнөөлүү деп табылып, 2 млн сом айыпка жыгылды. Кокустуктан улам Бишкектин чок ортосунда жайгашкан көчөлөрдө электр энергиясы үзүлүп калды. Түндүк электр ишканасынын басма сөз кызматы кабарлагандай, бүгүн таңкы саат 9:25 жол оңдоочулар кабелди үзүп алышкан. Натыйжада Жусуп Абдрахманов, Токтогул, Жомарт Бөкөнбаев көчөлөрүндө жана Эркиндик проспектисинде жарык өчкөн. 1 сааттай убакыттан соң аталган көчөлөргө кошумча булактар аркылуу электр энергиясы жеткирилген. Толук коңдоо иштери качан аягына чыгары азырынча белгисиз. Көзгө профилактикалык ремонт иштерине байланыштуу бүгүн саат 24:00 баштап 26-октябрга чейин Ош шаарында таза суу берүү убактылуу токтотулат. Таза суу берүү төмөнкү даректерде жок болот. Курман, Жандатка, Манас Ата, Туран аймактык кеңештеринен, Досту Кичи районунан жана Калинин конушунун башка аймактарынын таза суу берүү токтотулат. Ош шаар суу каналашканасы келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурап, шаар тургундарын суу камдап алууга чакырат. Өкмөттүн Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Дайыр Кеникеев реалдуу сектор инфраструктуралык жана аймактык өнүгүү тармагы боюнча вице-премьер-министрлик кызматына сунушталууда. Анын талапкерлиги бүгүн жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти комитетинде каралып жактырылды. Дайыр Кеникеев өкмөттүн Таластагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп 2016-жылы июнь айында дайындалган. Кеникеев учурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин ордуна келип, ал эми Зилалиев болсо коопсуздук боюнча мурдагы вице-премьер-министр Темир Жумакадыровдун кызматын ээлей турганы белгилүү болду. Эске салсак, Темир Жумакадыров 7-октябрда жол кырсыгынан улам каза тапкан. Кылычбек Султанов кайрадан элчилик кызматка сунушталууда. Эл аралык коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчилигине сунуштаган Кылычбек Султановдун талапкерлигин колдоду. Эске салсак, Султанов буга чейин Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси болуп эмгектенип, былтыркы жылдын август айында кызматтан бошотулган. Анын талапкерлигин Тышкы иштер министрлиги тарабынан көрсөтүлгөн.
Кыргыз-казак өкмөт башчылары Ереванда жолугат. Жолугушу Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдүн премьер-министрлеринин жыйынынын алкагында болот. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Сүйлөшүүнүн негизин эки өлкө ортосундагы жол картасы маселеси түзөр күтүлүүдө. Эске салсак, 10-октябрдан тарта Казакстан чек арада текшерүүнү күчөткөн жана муну Кыргызстандагы президенттик шайлоо менен байланыштырган. Андан бери чек арадан оор жүк ташуучу унаалардын өтүүсү катаал боюнча калууда. Бишкекте курулуп жаткан имараттын урашынан жабыркаган эки адамдын абалы турукту. Бул тууралуу Санжар радиосуна санавиация кызматынын башчысы Нарынбек Акматов билдирди. Эске салсак, кечээ Бишкектеги Алы Токонбаев көчөсүндө Авангард Стиль курулуш компаниясы салып жаткан имараттын экинчи кабатына бетон куюлуп жатканда анын оордугун түркүктөр көтөрө албай, темир конструкциялар урап түшкөн.